Салам, достор! Поток кэште акча жок, акча көбөйтүү платформа лохотрон дегендер, кандайсыңар? Азыр мен ушул телефонумдун ичиндеги Поток кэш сайтынан 39 000 рубль акча чыгарамын. Азыр мен сизге Поток кэште канча акча табам күнүнө жана азыр канча сумма чыгарам, баардыгын обзор кылып берем. Бул видеону аягына чейин көрүп, лайк басып коюңуз. Эгер сиз дагы өзүңүздүн акчаңызды көбөйткүңүз келсе, менден бекер үйрөнүп иштесеңиз болот. Мынакей, бул телефондо, бул жерде толтура Поток кэш кабинеттерим турат. Ушул бир кабинеттен азыр акча чыгарам. Мен бир эле кабинетимди сизге көргөзөм, а менде разный кабинеттер бар. Бул сенин телефонуң эмес, алдаба дегендер, мына, бул менин баягы колумдагы эле телефон. Мына, Поток кэш кабинетке киребиз. Мынакей, кабинетке киребиз. Ушул жерди жакшылап караңыз. Мен буга чейин 1 900 000 чыгарганмын. Жазбай тургулачы мага, пожалуйста. Азыр копилкада 339 000 акча бар. Карагыла, ушул 339 000 акчанын ичинен, жазбай тургулачы, пожалуйста, 39 000 акчаны чыгарам. Мына, акча чыгарбай коюп атам. Окей. Мына, бул жакта 300 000 калды, баягы акча выводко кетти. Эми азыр ушул акчаны мен түшүрөмүн. Мынакей, баягы койгон акчам 39 000 турат. Ушул галочканы басып койсом, ушул акча азыр мага 5 эле минуттун ичинде ушул акча түшөт. Караңыздар, мына, баягы акча уже обработка болуп атат. Ушул 39 000 рубль акчам менин мына жердеги, карагыла, Сберкасса кошелегума ушул акча түшөт. Мына, Сберкассада азыр 277 рубль бар. Ушул жерге азыр 39 000 келип түшөт. Баягы акча 5 минутта түштү. Караңыздар, мына жерде 39 000 акча келип түштү Сберкассага. Негизи акча түшүшү 5 эле минутта, көрдүңүздөрбү? Ушинтип акча таап иштеп атабыз. Ушул системаны сиздерге бекер үйрөтүп атам. Лайк басып коюңуздар, хотя бы лайк.